Ырчы, актриса Толгонай Арзыкеева жолдошу менен ажырашканын ачыктады. Бул тууралуу ал социалдык баракчасына мындай деп жазды: «Бул менин акыркы постум. Азыр мага жеке жашоом тууралуу толтура жаман комментарийлер келет. Эгер уруксат берсеңиздер, кененирээк айта кетейин. Мен болочок жолдошум экөөбүз 3 жылдан бери үйлөнөлү деп чечкенбиз. Көрсө, биз адашып кадам жасап атыптырбыз. 3 жыл болгону менен, баары аралыктан гана болгону анык. Биз ажыраштык. Ким кандай ойлонуп, эмне деп айтпасын, бирок мунун себеби биздин мүнөзүбүз дал келбей койду. Ооба, биз мыйзам боюнча аял күйөөсү катары каттоого турганбыз. Бактыга жараша, ортобузда эч нерсе болгон эмес. Ал кагаз иштери кандай болот, мага маанилүү эмес. Эң негизгиси бул менин намысым. Андыктан мындай кадамдарга баруу алдында мен аны жакшы тааныймынбы, мен өзүмдү эркин сезе аламбы деген суроолорду берип көрүшүбүз керек. Мен ага жана анын үй бүлөсүнө ыраазымын. Бул менин ажырашуу боюнча жазган акыркы постум». Деп билдирүү калтырат өзүнүн Инстаграм баракчасында.